Кыргызстан сулуусу 2018 сынагынын жыйынтыгы менен эң сулуу кыздар аныкталды. Сынактын финалы 14 ноябрга белгиленип, анын финалдык туруна 25 талапкер жолдомо алган. Уюштуруучулардын айтымында, бул сынак биринчи жолу Дүйнө сулуусу 2018 сынагынын өкүлүнүн жана Кыргызстандын Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин катышуусу менен уюштурулду. Тапшырмаларды аткаруунун жыйынтыгы менен калыстар тобу Кыргызстан сулуусу 2018 наамына 21 жаштагы Эльмара Буранбаеваны татыктуу деп табышты. Ал таажы менен бирге Дүйнө сулуусу сынагына Кыргызстандын атынан катышуу укугуна ээ болду. Эске сала кетсек, Эльмара бул сынакка Жалал Абад облусунун атынан катышкан. Жеңүүчү Эльмара Буранбаева 2016 жылы да 7 канал менен Жаштар комитети уюштурган Жалал Абад сулуусу сынагынан 14 перинин арасынан биринчи орунду багындырып, өлкө боюнча өтүүчү сулуулар конкурсуна жолдомо алган болуучу. Мисс Жалал-Абад 2016, Буранбаева Эльмара сулуу. Airstyle Beauty компаниясынын статуэткасы.